Nursultan Manasbek 4 bir tuğandın 3-cüsü. Bala kezinen asker bolunu samap kelgen. Mektepte 2010-cu jılı ayaktap, 2015-cu jılı jugurku askerdik okuu jayın bütürgön. Özgöçü arekетчил, ар ишке жоопкерчиликтүү, дыкат мамиле жасачу. Үстүбүздөгү жылдын февраль айынан тартып, Баткен облусундагы номер 20-28-чи аскер бөлүктүн куралдуу күчтөрүнүн 3-чү отрядында кызмат өтөп жаткан эле. Aksıdan Manasbek oğlu Nursultan 29 yaşında oşol çegaradagı koğalanda ketti. Bul dagı gülgündöy jaş kezi. El üçün kanday emgektери siңире турган убактысы эле. Бирок ал кеткен менен анын аты биздин жүрөгүбүздө дайыма сакталат. Элдин жүрөгүндө сактала турган эрдик жасады. Ошол Бек Нурсултандын туугандарына жакындарына, жалпы эле эл журтка ушул коогалаңда курман болгон балдардын, жоокерлердин ата-энесине, туугандарына, жакындарына мен эне катарында жүрөгүм ачышып атат, көңүл айтам. Марқұм Нұрсұлтан Манасбек ұлының сөйгі бүгін өзі туылып өскен Ақсы районындағы Әулетім айыл өкметіне қараштуу Дерессай айылында жерге берілді. Ақырқы сапарға ұзату зыйнатында өкметтің өкілі Апсатар Сырғабаев, Ақсы районының акими Жырғалбек Шакиев, чығыра қызматының өкілдері келішті. Мекен чегінде қаза болған Нұрсұлтандың елесі ардайым жүрегімізді сақталады. Марқұмдың ата-енесіне, жақындарына терең қайғыру менен көңіл айтылды. Бул боюнча эле калып калсын деген бул туура эмес, эми муну жөнгө салыш керек. Муну жөнгө салыш үчүн эми мамлекеттик деңгээлдеги чоң жогорку комиссиялар, ошол керек болсо эки президенттин түз жолушуусу менен маселени жеринде, түз жеринде чечиш керек. Жапаров Садыр Нургожоевич өзүнүн указы менен 2 күндүк аза күтүү күнүн белгиледи. Бул дагы болсо элди ынтымакчылыкка биримдикке чакыра турган жарлык деп билем. Урматтуу элим, ушундай өлкөгө, элибизге башына кыйынчылык түшүп турганда баардыгыбыз бир жакадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгарып, жакшынакай болуп элибиз үчүн өсүп келе жаткан балдарыбыз үчүн ушу ынтымакчылык менен мамлекет эгемендүүлүгүбүз кандай жолдор менен келди, ошол эгемендүүлүгүбүздү сактап калайлы. Бүгүн Жалал Абад облусунун тургундары улуттук аза күтүү күнүн кечиришүүдө. Шейит кеткендердин жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтышат. Бир жакадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгарып, ынтымакта, тынчтык жолу менен көйгөйдү чечүүгө көмөктөшөлү. Чагымчылдыкка алдырбай, сабырдуулук менен туруктуулукка белсенели дешет жергиликтүү эл. Кыял Сабирахунова, Алмамбет Колушев, ЛТР, Жалал Абад облусунан.